Жалпыңыздар күткөн сүйүнүчтүү кабарды бүгүн биздин «Келечек» турак жай кооперативинин мүчөлөрүнө жеткиребиз. Алар кандай кабыл алат, алардын эмоцияларын сиздер менен биргеликте чогуу байкайбыз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Сүйүнчүнү биринчи жеткире турган биздин мүчөбүз Жумалиев Азамат Кушчубекович байкебизге азыр байланышып, сүйүнчүлөйбүз. Алло, Жумалиев Азамат байке, сизсизби? Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен сизге «Келечек» турак жай кооперативинен байланышып жатам, байке. Сүйүнчү, буюрса, кезегиңиз келди. Рахмат. Ушул эмоцияларыңыз менен бөлүшө кетсеңиз, анткени биз буну видеосъемка кылабыз элдерге отчет берүү максатында. Ушу күтүү мөөнөтүндө кандай сезимдер болду сизде? Мен баягы түшүндүк, биз деле баягы ыктандар көп эметип кетти да. Үзүүчү болгондон андай эмеге эле берки начар директорге барып жолукканбыз. Күтө тургула, эл амангачы, күтө тургула, эми аш калды, болот, эч кандай эме сарсанаа болбогула деп берки биздин консультант эме да, Арген. Арген айтты: «Байке, чыдап эле күтө тургула, эме болот да, болот». Корпоративде үзүүчү болгондон бери ушундай болуп калды, күткүлө деген. Анан эми күткөнгө жараша күтөлү дедик. Азамат байке, үйдү кайсыл жактан карап жатасыз? Эми алганга жараша жакшы жерден алсакпы деп атканбыз. Биз могу эмеде жашадык да, квартирадагы 10 жылдан ашык пайкечте, ошол район, совет эмеден өйдө, Московскийден өйдө могу. Ушул райондордон аласыз, э? Ошол район же болбосо могу Ашанбай жактар кымбаттап кетипти, ошол жактар жагып аткан. Документация жагын карап, кызыл китеби бар үйлөрдү карайсыздар, э? Сиздерге бир ай убакыт берилет, Азамат байке. Үй карап, тандаган үйүңүздү биздин юристтер менен байланышып, документтерин текшертип издей берсеңиз болот. Буюрса, сүйүнчү сизге. Күткөнүңүзгө чоң рахмат, биздин жумушубузду туура түшүнүп. Ооба, сиздерге да рахмат. Эмесе, карай берелиби анда? Ооба, карай бериңиздер. Биз качан барабыз анда «Келечекке»? Келе бериңиз, Азамат байке. Сизге уруксат берилди, бүгүндөн баштап үй издей берсеңиздер болот. Рахмат, э, кетели анда. Макул, Азамат байке, саламатта болуңуз, чоң рахмат. Рахмат сиздерге. Мейлиңиздер. Көрүп турганыңыздардай, биздин биринчи мүчөгө байланыштык. Азыр экинчи мүчөбүз Ахматов Марс Камалбекович байкебизге байланышабыз. Алло. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Ахматов Марс байкенин номери бекен? Ооба, балам эле ал. Эжеке, биз сизге «Келечек» турак жай кооперативинен байланышып атабыз. Сүйүнүчтүү кабар. Кандай деп ойлойсуздар? Рахмат, кудай кааласа, үйлүү болсок керек. Ооба, эжеке, сүйүнчү, сүйүнчү. Бүгүн кезегиңиздер келди. Болсун, майли, рахмат. Сиздерге бир ай уруксат берилет үй карап, өзүңүздөргө жаккан үйдү тандап алганга. Ошолорду байланышып коелу деп сиздерге бүгүн байланышып атканыбыз, эжеке. Рахмат, рахмат. Кайсыл жактан жазылдыңыз эле, эжеке? Бишкектен. Бишкектен жазылгансыздар, э? Бишкектен «Келечек» корпорациясына барып жазылган да балам. Ушул күтүү мөөнөтүндө кандай сезимдер болду, эжеке? Анткени өзүңүздөр көрүп аткандай, 1-2 жылдан бери кооперативдердин Ошо убакытты күтүп, качан болот экен эми деп, улам эмени карап, «Келечек» корпорациясынан болуп аткан эмелерди чыдамсыздык менен эле күтүп, болот да, келечектин алды кенен экен го деп күтүп отурганбыз. Рахмат ушунчалык эме кылгандарга. Сиздин балаңыз жазылган, э, Ахматов Марс байке. Кайсыл жактан алайын дейсиз, эжеке, үйдү? Кудай кааласа, ошо Бишкектен алышат балдарчы. Ошол биздин жумушубузду туура түшүнүп, күтүп бергениңиздерге чоң рахмат, эжеке. Буюрса, алдыңкы күндөрү да иштешебиз сиздер менен. Күтүү мөөнөтүндө сизде кандай сезимдер болду, сиздерде бизге байланыштуу кандай ойлор болду? Ишенип эле келип аттык. Келечектин асты, келечеги бар корпорация экен деп эле ишенип келип, алдыбыздагыларды күтүп, ошо болгон эмелерди көрүп, ишенип эле отурдук да. Сиздин атыңыз ким, эжеке? Менин атым Айымкан. Айымкан эжеке, чоң рахмат. Ушундай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, сиздер дагы батыраак үйлүү болуп калыңыздарга биз чын жүрөктөн ишенебиз, жакшы үй табышыңыздарга куттуктайм. Анда, эжеке, үй издей берсеңиздер болот. Рахмат. Эме, атыңар ким өзүңөрдүн? Айтурган. Айтурган. Эми кудай кааласа, март барып жолугуп, анан үй карап, кудай кааласа, үй алышка аракет кылабыз. Ооба, биздин юристтер жардам берет, эжеке. Кандай үй көрсөтсөңүздөр да, документация жагын карап, тактап беришет. Саламатта болуңуз, эжеке, макул. Майли, рахмат, тынч болгула, майли, ишиңерге илгери. Чоң рахмат. Ийгилик. Мына ушундай эмоциялар менен бөлүшүүдө биздин мүчөлөрүбүз. Азыр Аманов Азат байкеге байланышабыз. Аманов Азат Аманович, алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, эжеке? Саламатчылык. Аманов Азат деген байке номерин калтырган экен. Ооба. Биз сизге Келечек турак жай кооперативинен байланышып атабыз, эжеке. Келечектенби? Ооба, буюрса, сүйүнүчтүү кабар. Кандай кабар деп ойлойсуз, эжеке? Иә. Кандай кабар деп ойлойсуз? Жакшы кабар деп түшүндүм чын эле. Сүйүнчү, эжеке, анда кезегиңиздер келди. Болсун, рахмат, Алла ыраазы болсун. Аманов Орозо айында жакшы жаңылык биз үчүн. Аманов Азат Аманович деген байке жазылган экен. Сиздин кимиңиз болот? Менин кичинекей уулум. Жаш эле бала ал, байкем деле эмес болуш керек. Түшүнүктүү, эжеке. Сүйүнчүлөп байланышып атканбыз. Буюрса, үй издей берсеңиздер болот, эжеке. Жакшы, рахмат, Алла ыраазы болсун, аябай жакшы жаңылык экен. Балама да айтып коем, сүйүнөт го. Ал өзү иштеп атат эле сыртта, Россияда өзү. Түшүнүктүү. Ушундай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай жазылганыңыздарга, биздин жумушубузду туура түшүнүп күткөнүңүздөргө чоң рахмат, эжеке. Буюрса, жакшы. Ишенип эле жазылганбыз. Силерди көрбөстөн, офисиңерди көрбөстөн, өзүңөрдүн жүзүңөрдү көрбөстөн эле, Россиядан звонить этип эле, сүйлөшүп эле, жазылып, коркпой эле акчабызды которуп койгонбуз. Онлайн жазылгансыздар, э? Ооба, биз онлайн жазылганбыз. Түшүнүктүү, эжеке. Анда сүйүнүчтүү кабар, буюрса, бүгүндөн баштап үй издей берсеңиздер болот. Үйдү кайсыл жактан алсак дейсиздер? Үйдү шаар ичинен эми буйруганын алабыз, буюрса, документтери так болсо эле болду, алып барабыз го. Ооба, биздин юристтер карашып, сиздерге документация жагынан тактап беришет, ал жагынан камсанабасаңыздар болот. Ушул күтүү мөөнөтүндө кандай сезимдер болду, эжеке? Мисалы, көрбөй туруп эле акча котордук деп атпайсызбы? Мисалы, ооба, көрбөй туруп эле онлайн түрүндө эле которуп койдук биз. Анан бир жылдан кийин келдик, очередь качан болот деп келсек, Бактияр айтты: «Эже, азыр очередь жакын арада болбойт». Анан мен анда быйыл дагы болбойбу дедим дагы, кетип калдык. Кайра эле кой, иштеп келели анда, жөн отурганда эмне деп. Пенде болгондон кийин баарыбыздыкы эле ошо да. Ооба. Баягы чырылдайбыз да, эме кылып, эмне болуп атат, жылыш, өзүң Россияда жүрсөң. Анан звонить этип сурап аттык, качан болот. Анан болот дегенде айтып койгула, жакындаганда баралы деп. Анан быйыл как раз келгенбиз. Жакшы, сүйүнүчтүү кабарга жакын келген турбайсыздарбы? Ошол келечекке сунуштарыңыз болсо, айта кетсеңиз болот, анткени биз башка мүчөлөргө отчет берүү максатында видеосъемка кылабыз, сиздин сөздөрүңүз угулат. Мейли, силерге рахмат. Ушинтип баягы сразу эле элдин баары эле там ала албайт да. Анан ушинтип жардам кылып, Эламан ушундай жакшы эме проект түзүп ачып, элге жардам кылайын деп, бир 15%, 25 процентин төлөп туруп, калганын өздөрү берип, элге аябай чоң жардам кылып атасыңар. Муңарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Эң негизгиси, элдин үмүтүн актагыла. Эл дагы ишенип жазылып атат силерге. Ошолордун үмүтүн актап, ар бир адамды үйлүү кылганга аракет кылгыла. Эмне дейм, ишиңерге ийгилик. Мындан ары дагы көп кардарлар жазылсын, көп адамдар үйлүү болсун, ар бир үйгө сүйүнүч тартуулап, ишиңер ийгиликтүү болуп, мындан ары. Даярданбаган жаман турбайбы. Мындан ары көп көп ийгиликтерге жетишкиле. Рахмат, эжеке. Сиздин атыңыз ким болот? Менин атым Гүлжан. Гүлжан эжеке, Азат байкенин апасы экенсиз. Буюрса, жакшы үйдөн табышыңызга биз тилектешпиз. Рахмат. Батыраак үй таап, биздин Келечек турак жай кооператив аркылуу үйлүү болуп калыңыздар. Рахмат, Алла ыраазы болсун, рахмат. Макул, жумуш. Силерге ийгилик. Рахмат, сизге дагы ийгилик. Жакшы үй таба аласыз деген ишеничтебиз. Рахмат. Мейлиңиз, эжеке. Мейли. Мына ушинтип, көрүп турганыңыздардай, уруксат берилген мүчөлөрүбүзгө байланышып чыктык. Ушул күн ар бириңиздерге келсин деген ниеттебиз. Биз аракетибизди көрө беребиз алдыңкы күндөрдө дагы. Эгерде катталам деп жүргөн болсоңуз, болгону 15 гана пайыздан башталат бизде азыркы күндө баштапкы төлөм. Келип жазылып, катталып, өзүңүздүн кезегиңизди онлайн түрүндө биздин сайттан көрүп, сүйүнчү айта турган күнгө дагы Кудайым жеткирсин. Ар бириңиздердин ишиңиздерге ийгилик, орозо айы кабыл болсун.